Саламатсыздарбы биздин каналдын көрүүчүлөрү. Биз сиздерге шоу бизнестеги акыркы кыскача жаңылыктардан айта кетели. Өзгөндөн чыккан таланттуу ырчылар шерни өткөрүштү. Алар шерниде олтурган жерлеринен сүрөт, видеолорду жарыялашып, жакшы маанайда олтурганын чыгарып жатышты. Ар бири өзгөндүн кайсы айылынан болорун айтышып, шаң күлкүдө олтурушат. Алардын көрөрмөндөрү өзгөндүн таланттары менен сыймыктанарын айтышып, жылуу сөздөрүн арнашууда. Ал эми ырчы актриса Самара Каримова болсо жетиген журналынын тандоосу боюнча жылдын мыкты ырчы айымы наамын алды. Ал бул кабар менен инстаграмдагы баракчасы аркылуу бөлүшүп, журналдын жамаатына ыраазычылык билдирди. Нускаңыздар көбөйүп, окурмандарыңыздар арта берсин. Сиздерге ыраазычылык деген жылуу сөздөрүн жазды. Ырчынын көрөрмөндөрү дагы куттуктап турган кези. Ырчы Айпери Суранчева болсо инстаграмдагы достору менен кулчатай тамагын жасоонун жолдору менен бөлүштү. Ал даамды даярдагандан баштап, бышырганга чейинки учурду видеого тартып жүктөдү. Өзү тамашалап, азыр ии, мактанбачы дейсиңер да, бул мактаныш эмес, жөн гана бөлүшкүм келди деп жазды. Көрөрмөндөрдүн арасында сонун, мыкты кожойке дегендер болду. Thank you.